жүрөгүмдөгөн нерсе биздин эне тилибиз мамлекеттик статусуна жетүү маселеси болуп атат да. Анткени азыркы учурда биздин мамлекеттик тилибиз өзүнүн статусуна жетпей келатат. Ушул статусуна жетиш үчүн тилибиз ар кайсы тармактарда, коомдун ар кайсы тармагында толук кандуу иштеш керек. Азыр биз байкасак, көп тармактарда тилибиз аксап келатат. Бул медицина тармагында кыргыз тили толук кандуу иштебей келатат. Технология тармагында, табигый илимдер тармагында, жогорку билим берүү тармагында толук кандуу иштебей келатат. Ушул багыттарда биз аябай иштешибиз зарыл.